18-сабак. Кыргыз тилин үйрөнүү. Тема: спорт жана биз. Саламатсыздарбы! Сиздер менен кыргыз тилин үйрөнүү максатында 18-сабагыбызды баштайбыз. Эми спорттук оюндарга токтолобуз. Волейбол, баскетбол, футбол. Сүрөткө карап, сүйлөмдөрдү толуктап, дептерге көчүрүп жазабыз. Биз волейбол жана баскетбол, футбол ойнодук. Дене тарбия сабагында көнүгүүлөрдү жасадык. Мен топту досума бердим, ал топту мага берди. Биз көңүлдүү ойнодук. Ошентип, 18-сабагыбыз да аягына чыкты.